Сиз ушул Кулаш деген ажынын небереси болосуз да? Азыр аксакал таптакыр билбейт да биздин келгенибизди да. Анда, урматтуу көрүүчүлөр, биз азыр ушул аксакал билбейт экен. Москвадан атайын бир тууган келини Жайнагүл деген. Акеңиздин аты ким эле? Жайнагүл. Жайнагүл эженин күйөөсүнүн аты ким эле? Кымбатбек. Кымбатбек деген баласынын атынан мына ушул сюрпризди күтөбүз. Азыр саналуу секундтарда биз алдыга баса бериңиздер. Неберелер менен. Бул да небереси. Сиз да небереси болосузбу? Кулаш ата, Кулаш ажы атабыздын бүгүн туулган күнү, туулган күнүн. 9 жашка толуп атат. 89. Бирок жеңеңиз бир аз жаңылып калды окшойт, 91 деп айтып алды эле бизгечи. Бирок 89 жаш, 90 жаш деп кое берели. Кана, баса бериңиздер, жүрө бериңиздер, экөөңүздөр тең баса бериңиздер. Ак Кыя айылына байкабай турат. Ассалому алейкум, кандайсыз, Кулаш аба? Ден соолуктарыңыз жакшыбы? Аман эсен жүрөсүзбү? Мына бул менин, бул атайын бир программа. Москвада бир Кымбатбек деген, анан Жайнагүл деген келиниңиз бар беле? Жайнагүл деген келиниңиз барбы? Ошол мына ушул бүгүн сиздин туулган күнүңүзгө арнап ушу белектерин берип берди эле. Мынакей, бейишим атам деген. Мына сиз кармап койсоңуздар. Кулаш аба, сиз азыр бир аз түшүнбөй турасыз да. Бул жалаң ушу аталарды, энелерди тарттыра турган канал да. Ушуга атайын келиниңиз бир ай мурда атайын буйрутма берип, суранып, ушул Өзгөн районундагы, ушу Кара Кулжа районундагы Ак Кыя деген айылда менин кайнатам жашайт, жашы 90го таяп калды, бүгүн 89го чыгып отурат экен бүгүн, кудай буюрса. Ушул туулган күнүн 90. Ушул туулган күнүн ушул аталардын катарына, энелердин катарына кошуп коеюн деп ушул программаны атайын буйрутма берди. Ооба, эстелик үчүн, архив үчүн ушул сизди сүрөткө алып коеюн деп чечтик. Аты жөнүм Өмүрзак Азимкулов. Ооба, атайын Оштон келдим. Ушу жаш кезде эмне жумуштарды кылдыңыз, аба? Мына ушундан баштаңчы. Эң жаш, илгери эмне кызматтарды кылдыңыз, аба? Илгери биз эмне кызмат кылалы илгери? Ал кийин чоңойгондон кийин эле коюп актым. Ал баштагыларын, биздикенен баштагыларын айтып деле болбойт балам. Аны эмне 500 жүрдүк да. Койдун начальнигимин дең, ата. Эптеп жүргөн, эптеп күнөтүп аткан, ушундай болуп аткан да бизде. Ооба, Кулаш аба, эми мисалы ал мезгилдеги баягы кой баккан адамдар азыркы министрлердей болуп жашаган да бир мезгилдерде, койчуманы болгон, сакманчысы болгон, туурабы, жардамчысы болгон дегендей, туурабы? Көп болгон киши. Көп болгон. Мына ошол кой багып, койдун аркасы менен, малдын аркасы менен кандай ийгиликтерди багынттыңыз, аба? Бир илгери баягы Социалист эмгектин баатыры демек деген бир орден, медалдарды алдыңызбы? Жок, орден, медалга эге атар болуп атык. Анча мынча майда чүйдө сыйлык пулдуктарынан алып жүрдүк, ошол эле анан. Ооба, мисалы 90го чыккан, 100гө чыккан абалардан, аталардан бир жакшы бир суроо беребиз да. Ошолор 90го чыгуунун бир касиети, бир секрети барбы? Кантип бул көп жашоонун бир ушул кийинки муунга айтып кетсеңиз. Эми анын секреттерин кандай? Тренировка кылдыңыз беле же кыймылдадыңыз беле ушул? Ичкен эмес, чеккен эмессиз. Биздин кыймылыбыздай кыймыл болгон эмес. Биз эч тынымсыз эле кыймылдаганбыз аябай эле. Анан ошондон неме кылса керек да бизге айтат. Алла, Алла. Менин жүрүшүм аябай эле катуу эле жүрүшкөн. Ошол баарысына жүрдүк, андай мына баарысы ушу кыймыл көп болгон эме. Көп болгон дең, Могу келиниңиздин сюрпризи жактыбы? Мындай бир аз түшүнбөй, байкабай туруп, анан кийин аңдап кеттиңиз, аба? Бир аз түзөп кеттиңиз, а? Бул кимдер деп ойлодуңуз? Кайсыны? Биз келсек, эмне деп ойлодуңуз? Эмне деп ойлойм эми, жакшы деп эле ойлоп атам. Жакшы эле деп ойлоп атасыз, а? Жакшы деп ойлоп атам. Илгерки аталардын, энелердин ою түз болгон да, мээрим аябай толуу болгон. Ошон үчүн эч бир келген адамды мындай башка бир кыял жоругу менен тарс турс эткен эмес, туурабы, аба? Азыркыларга кепилдик жок. Бирок ушул Жайнагүл деген келиниңиз ушул менин кайнатам деп, ушу кайнатамды жакшы көрөм, ушу кайнатамды куттуктап коюң деп суранды эле. Ошон үчүн сизден бир интервью алып, сизди бир ушуну архивге түшүрүп коеюн деп чечтик, аба. Атайын келдик. Мынакей, бейишим атам деген гүлүн. Андан сырткары бул жерде кайнэжемдер бар деди эле, жоолуктарын берип берген. Калпагын кийгизип койсоңуздар атабыздын. Ошо келиниңиз, балаңыз тууралуу айтып берсеңиз эми. Ал ушу чет жакта жүргөн. Ал балам тууралуу айтсам, эми балам ушу аны жаман дебесем керек. Эми келиним дагы жакшы. Мынакей, Жайнагүл Экөө айым. жакшы, характерлери теги жакшы. Ошол атам деп эле отурушат экөө тең эле. Ошо. Ошодон өткөн бакыт жок, аба, туурабы? Ошолордон. Келиндин ысык чайын, келин сыйлап турса, урматтап турса, андан өткөн бакыт барбы, туурабы? Эми ошолор Кулашаба, азыр. Ошолор кам болбосун да, эч кам болбосун, балам, ошолор. Ооба. Ушул учурда пайдаланып, бир смартфонго чыгабыз деди эле, Жайнагүл эже менен сүйлөштүрүп коесузбу абаны? Атайын баягы куттуктап, бир түз байлаштырып коесузбу деп суранды эле. Келиниңиз ушу Москвадан сизди туулган күнү менен куттуктап коеюн деп бир суранды эле. Түз байлаштырып коесузбу депчи, азыр саналуу секундтарда ушу келин менен байланышасыз. Сөзүңүздү даярдап туруңуз. Эми Эми бизде эмне сөз бар ама, ошо аларды бизде жакшы эле жүрсө болду, тынч болсо болду дейм мен. Эсен болсун, ушу Кудайым омурун берсин, ден соолугун берсин деп эле ошону тилейбиз да биз. Кулаш аба, туулган күндү ушинтип тостуңуз беле же бул биринчи ирет болуп атабы ушундай программага салып? Москвадан биринчи эле келген ушул. Жок, программага тарттырып, мындай бир архив кылып коеюн деп деген сюрприз болду беле, болбоду беле? Жок, андай болгон эмес. Бул алгачкысы болуп атабы? Ошо да. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, Жайнагүл келини менен ушул Москвадан, ушул жердеги Ак Кайың деген айылда жашаган кайнатасы Кулаш ажы, Кулаш атабыз байланышты. Кана, сүйлөшө бериңиз. Ак Кыя деген, Ак Кыядан, кечиресиздер, Ак Кыя деген айылында жашаган Кулаш ата. О, кандай? О, жакшы турасыңарбы? Шүгүр, шүгүр, шүгүр. Ден соолугуңуз жакшыбы? Туулган күнүңүз менен. Жакшы. Мына мага балдарды жумшапсың го мынакта. Чочуп кеттим да. Сиздин бүгүн туулган күнүңүзгө сюрприз. Көп жашап, ата, жакшы жүрүң, ден соолукта болуң. Дайым пешенеңизде бар болуң. Кудайым силердин дагы омуруңарды берсин, балам. Кам болбогула, тынч болгула. Ушу Кымбат баардыгыңардын бала чакаңар менен омуруңарды берсе эле болду мага, ошол эле. Тынч болгула, балам. Эч нерседен кам болбогула. Акар чакар болгула. Небере чеберени жетелеп жүргүлө кам болбой. Ошол. Баарыңар эле жакшы болсоңор эле болду. Жакшы Бала. жүрүң, ата, көп жашаңыз. Айтканыңар келсин, балам, эми ошол. Алланын берген өмүрүн кичине ошентип кармап жүрөбүз да. Тынч эле болсоңор болду. Ооба. Туулган күндү жакшы өткөрүң, дагы көп талайын өткөрүң, а, туулган күндү. Өткөзөбүз, кудай кааласа. Болуптур. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, Кулаш аба, келини менен байланыштыңызбы? Э. Сүйлөшүп бүттүңүзбү? Бүттүм, бүттүм. Эми дуба берип коюңуз ушу алыста жүргөн балаңыз менен келиниңизге. Телефон кармап турса. Эми мына ушулар талаа түздө жүрүшөт. Талаа түздө жүргөн балдарымдын тани сак болсун. Баардыгы ушу. Аякта бала чакаларым дагы көп. Мен 20ча балам бар аякта. Ушу ошолордун омурун берсин Алла. Эч нерседен кам болбосун. Акар чакар болсун. Небере чеберени жетелеген аксакалдардан болуп, алганы ак байбиче болсун. Ошол экөө бир жерден агарсын, бир жерден көгөрсүн. Ошолор ушу башына баш кошуп, жашына жаш кошсун Алла, эч нерседен кемибесин. Аллаху акбар. Омин, омин. Мынакей, Кулаш ата, канча небере, канча чебереңиз бар? 75 чебере неберелерим бар. Мынакей. Ошончо болсо керек. Али да так санын 75. так санын биле элексиз, бирок өтө эле көп, туурабы, аба? Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, 90го таяп калган Кулаш абабыз өзүнүн неберелерин мактанып атат, мынакей. Тилебей күн түнү тирүүлүктөн түгөнбөгөн түйшүгү мен атамдын. Мен апамдын кутта күлгөнү десем, атаманын кармап турган түлкүңү. Ой, рахмат, рахмат, мынакей. Кулаш аба, кыздарыңыздын ыры жактыбы, жакпадыбы? Жакты. Жакты да, конечно. Өзүм үйрөткөнмүн деп кой. Ооба да. О, илгери кой багып жүргөндө, мал багып жүргөндө бир тала түстө ырдаган ырларыңыздан бир төрт сап ырдап койбойсузбу эми? Ушунча болуп калды эми. Жок. Балдарыңыз, небереңизге бир майли, сиздин турганыңыз эстелик болуп калсын, а сиздин турганыңыз, турпатыңыз эстелик болуп калсын. Кулаш аба, мына биздин маңдайыбызда турган моундай бир өтө кооз арчанын тарыхы жөнүндө сүйлөп берсеңиз. Муну өзүңүз эктиңизби же? Я мен мына бул арчаны өзүмдүн колум менен эккенмин. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, мынакей. Колум менен эккенмин. Колуңуз менен Ушул эккен. жерден неме болуп, бул кичине көзгө илинбеген эле бир нерсе эле, отургузуп койсом, ушу чыкты да өзү. Экөө болчу. Анан бирөө, экөө тең эле жанаша болуп, бирине бири жабышып калгандан алып койдум. Мынакей, Муну урматтуу кол көрүүчүлөр, менен мынакей. эктим, мына. Сонун арча, мынакей. Мындай арча бул айылда Жок. жок окшойт. Жок. Айылда жок экен, а мындай Жок, арча. айылда. Жаңы жыл тоскондо анча мынча кооздотуп койчу белеңиз же таптакыр тийбедиңизби? Буга козгогонум жок. Ошону өзүмдүн турушумда эле кичине ошо арыктан сууну өксү кылбайбын, ошо неме болуп турат да. Жакшы. Ана эмесе мына ушу талаа түздө жүргөн балдарымдын тани сак болсун, узун өмүр берсин Алла. Ушул бала чакалары менен, тууган уруктары менен баардыгына ушундай кам болбосун, акар чакар болсун. Небере чебере жетелеген аксакалдардан болуп, ошо балдарым алгандары менен тең арысын, тең карысын, бир жерден агарсын, бир жерден көгөрсүн. Ошолор ошол алгандары менен ошондой башына баш берсин, ошо балдарымдын жашына жаш берсин, эч нерседен кем болбосун, ден соолуктарын берсин да, амин дейм. Амин, айтканыңыз келсин, чоң рахмат. Кулаш аба, бул сюрприз сизге жактыбы? Мынакей, ушул азыр көпчүлүк жаштар ушинтип аталарын ушул программаларга тарттырып, атайын бир элестерин алып калып, ушундай бир аракеттерди кылып атышат да. Ушул учурдан пайдаланып, ушул Жайнагүл келиниңизге, Кымбатбек балаңызга өзүңүздүн бир жакшынакай ыраазычылыгыңызды айтып койсоңуз болот. Ал ошол ал балдарыма ыраазычылык айтпай эмне кылайын болом мен? Ушул ушу кам болбосун дегенден башканы айтыш деле неме. Ошолор узак жашасын, кам болбосун, ошол акар чакар эле боло берсе болду эле да мага ошонусу. Ала ошол эми аны кандай дагы көп айтып, бирдемени айта албай экенсиң, өзүм саа неме болуп калып атам да болот. Толкунданып турасыз, ооба. Мына, демек, урматтуу көрүүчүлөр, мен азыр Кулаш ажы атабыз менен турам. Мына ушундай бүгүнкү туулган күнүндө ушундай сюрприз уюштурган, өзүнүн баласына, келинине жана башка небере чебере баардык туугандарына ыраазычылыгын айтып отурат. Эгерде мына Кулаш абабыз толкунданып, бир аз сүйлөй албай да жатам деп атат, демек, программабыз дагы максатына жетип отурат. Урматтуу көрүүчүлөр, сиздердин да ушундай бир бейиштин образындай болгон атаңыздар болсо, энеңиздер болсо, көңүлүн көтөргөнгө шашыңыздар. Кызматыңыздарда мен Өмүрзак Азимкулов болдум. Бул ирет Кулаш абанын айылында, тагыраагы Ак Кыя айылында, Кулаш абанын ордосунда сиздерге абабыздын жакындары менен бирдикте бир чоң бир сүйүнүч тартуулат деп. Ойлойбуз, кийинки ушундай аталардын сүйүнүчүнөн, аталардын ушундай бир көңүлүнүн көтөрүңкү маанай болуп, өзүнчө бир толкунданган учурларынан жолукканга чейин эсен аман болуңуздар, сак саламатта туруңуздар, аба, ден соолукта болуңуз. Болду, болду, болду.